Ассалому алейкум, жамаат! Мынакей, азыр стройматериалга келдик. Биринчи, тагыраак айтканда, азыр сеткаларды тартабыз. Бул жекте Азака заправкасы бар, ушунун маңдайында мотор май, бул жагында Ош Самсынын жанында турат. Бул жекте сеткалардын баасын айта кетели. Так, могу эмне деген сеткалар ошондо? Аталышы кандай болуп калат? Сетка бул кашаа тозгону аябай жакшы. Бул осинковый, а бул жөнөкөй, бул дат басат. Бул дат басат, э? Мунусу дат басат, мунусу дат баспайт. Бул дат баспайт экен. Бою 1,5 метр экен, узуну 50 метр экен. Могу 50 метр чыгып калабы? Могу бир рулон 50 метр чыгат экен. Баасы 5000 сом. Баасы 5000 экен. Бунуку кандай болуп калат ошондо баасы? 3800 экен. Бул дат басат. Түзүлүшү бүт эле бирдей экен. Бирок мына бул жакта мындай сеткалар бар экен. Муну, байке, могулар ошондо жазылабы же кандай болот? Жазылат. Жазылганда бул кадимкидей, тигиндей. Ондо рулон болуп калат, э, жазылганда. Мынакей, азыр компактный экен да. Алып кеткенге удобный да. Удобный экен. Чачылганы узарып кетет экен. Мондай рулон болуп калат экен. Ооба. Бул деле узуну 10 метр. 10. Баасы? Алдыгынын баасы 1000 сом. 1000 сом экен, а мунун баасы? Ооба, зымы калың. Зымы калың, 1000 сом экен. А жанындагысынын баасы 900 сом, зымы кичине. Зымы эме окшойт, а монуку, э? Мону канча канча деп койчу эле? 7ге 7 деп. 7ге 7 экен. 7ге 7 1900 сом экен, наркызы 1000 сом экен. Ушунун эле зымы калыңы да. Зымы калыңы. А бул атайын мондай эки башы байланган сетка. Бул жана сиз айткандай заводдон чыгат, э? Заводдон чыгат. Заводдон эки башы байланган. Таза 8ге 8 дейт. 8ге 8 экен. Бунун асты да мондай болгон. Асты да буралыптыр да булардыкы. Буну эметкенде тикенек зым албайт да. Үстүнө тартылбайт, э? Ооба. Өзү тикенек зым болуп калат. Баасы 1600 сом экен, узуну 10 метр. Дагы тикенек зымдар бар экен. Ооба, тикенек зым негизи заводдон бизге 100 деп келет. Метри узунубу, э? Ооба. 100 метр экен. А негизи таза 80 чыгат экен да. Таза 80 метр чыгат экен. Баасы 650 сом экен. Анан кийинки могу сетка, эң зымы ничке сеткадан, баасы 600 сом. 600 сом, узуну 10 метр. Ооба. Могу зым 1,6 деген эмнеси болуп калат ошондо? Зымдын калыңы. Калыңы 1,6 экен, бою 1,30 дейт. Беркиндеги майда сетка азырча жок окшойт, э? Пока чыга элек ал боюнча. Жөжөлөр эметкенге, э? Аларга чыга элек экен, буюрса келет. Иншалла. Беке, жаңы эле келиңиздер, э? Ооба, 2 күн болду ачылып. Бул видеонун астына байкенин номерин калтырып коем. Мына бул жектен табасыздар. Тигите курулуш материал саткан жекте, Ош Самсынын жанында. Келип зымдарды карап, байкап кетиңиздер өзүңүздөр.